кыргызстанда айыл чарбасын өнүктүрүүгө көзгөчө көңүл бурулуп бюджеттен жалпы 26 миллиард сом бөлүнгөн бул тууралуу маалымат жыйынында айыл чарба министринин биринчи орун басары нурдин алишеров билдирди анын айтымында быйыл айыл чарбасын каржылоо он долбоор боюнча дыйкандар менен фермерлерге 62 миллиард сом насыя берилет насыя рск жана айыл банк аркылуу алты пайыздык чен менен таратылат былтыр бул долбоордун алкагында насыялар он пайызга чейин берилген насыя мурдагыдай эле үч багытка кайра иштетүү өсүмдүк өстүрүү жана мал чарбачылыгына каралган мамлекеттик материалдык резервтер фонду тарабынан бир жарым миллиард сомго россиядан он алты миң тонна өрөөн сатып алынат азыркы учурда жазгы талаа иштерине анын алты миң тоннасы алып келинди үрөөндөр айыл банк аркылуу төрт жарым пайыздан эки жылдык мөөнөт менен берилет мындан тышкары жер семирткичтерди сатып келүүгө жана ирригация тутумун оңдоп түзөөдөн өткөрүүгө бир миллиард сомдон бөлүнгөн мындан тышкары алишеров айыл чарба техникаларын лизингке алуу пландалып жатканын кошумчалады бул максатта республикалык бюджеттен 271 миллион сом бөлүү каралып жатат быйыл айыл чарбасын кластердик ыкма менен өнүктүрүүгө эт картошка балык өсүмдүк майы кум шекер жана башка продукциянын айрым түрлөрүнө 9 миллиард сом бөлүнөт ушул ар бир багытка 1 миллиард сомдон багытталат ар бир багытка кошумча дагы миллиард ошол айыл чарба техникаларын жана айыл чарба малды малын ә, лизинг менен алып келүүгө дагы кошумча бир миллиард сом бөлүнүп жалпысынан ошол он миллиард сом ушул багытта азыр каржыланат негизинен бул долбоор эки мамлекеттик банк аркылуу ишке ә, ашырылат бул айыл банк жана рск банк аркылуу